Сырдуу жигит. Күндөрдүн бир күнүндө Сулайман пайгамбар алейхисалам убазирлерине жана кызматчыларына кайрылып: "Эч бир кайгысы жок, тынчымды эч ким эч нерсе менен албаган күн болушун каалап турам", – дейт. Муну уккан убазирлери: "Эртеңден баштап сиз каалагандай күн башталат, буюрса", – дешет. Эртеси күнү баардык эшиктер чычкан жөргөлөгүс болуп жабылып, чымындын укканы билингендей тынчтык башталат. Сулайман пайгамбар таягын алып, айланага жөнөмөкчү болот. Ал жакта ызы чуудан, түйшүктөн алыс болуп, жайбаракат баскысы келет. Мына ошол убакта апапак кийинген, аппак тулпар минген бир жигит бакчанын бурчунан чыга келип, Сулайман пайгамбарга: "Ассаламу алейкум, о Алланын пайгамбары", – дейт. Сулайман пайгамбар: "Алейкум ассалам", – деп алек алат. "Ким деген жигитсиң, бул жерге кантип кирдиң?" – деп суроо салат. Келген жигит мындай дейт: "О Алланын пайгамбары, мен падышалардан, султандардан коркпогон жанмын. Мага эшик тоскондор тоскоол боло алышпайт. Хандан, бектен кайра тартпайм. Мен кирген хан сарайлар, үйлөр дайыма ээсиз калат. Мен кирген жайларда жыргап жашагысы келгендер дароо кара топуракка көмүлүп, жер астында чирийт". Сулайман пайгамбар бул келген сырдуу коноктун ким экенин дароо байкайт да: "О Азрайыл, жанымды алганы келдиңби же болбосо зыярат кылайын дедиңби?" – дейт. Азрайыл: "Жаныңды алганы келдим", – дейт. Буга бир аз тыңыркай түшкөн Сулайман пайгамбар: "О өлүм периштеси, ушул күндү атайын кайгысыз, санаасыз өткөрөйүн деп ойлодум эле", – дейт. Анда Азрайыл: "Султан, сен бүгүн ойлогондой, бүгүн каалагандай күн бул дүйнөнүн күндөрүнүн арасында жок. Сен эч болбой турган күндү каалаган турбайсыңбы? Анда эмесе улуу Алланын өкүмүнө ыраазы бол", – деп, Сулайман пайгамбардын жанын сууруп алат. Сулайман пайгамбар ошол убакта таягына жөлөнүп турган болчу. Жаны чыкканда денеси ошол таянган бойдон туруп калат. Не забудьте подписаться на канал, чтобы не пропустить новинки.